Бүгүн 8-июлга карата коронавирус инфекциясын дагы 345 адам жуктуруп алганы аныкталды. Бул тууралуу Саламаттык сактоо министрлигинин коомдук саламаттыкты сактоо башкармалыгынын жетекчиси Айнура Акматова түз эфирде билдирди. Ага ылайык Бишкек шаарында 183, Чүй облусу 51, Ош шаары 22, Ош облусу 7, Жалал Абад облусу 23, Баткен облусу 21, Ысык Көл облусу 24, Нарын облусу 14, жалпы 8486-га жетти. Бир сутка ичинде өлкө боюнча 62 медицина кызматкери коронавирус жуктуруп алган. Ал эми өлкөдө COVID-19 илдетинен айыккандардын саны бүгүнкү күнгө карата дагы 67 адам менен толукталды. Бир сутка ичинде жалпысынан республика боюнча 67 бейтап ооруканадан аяп чыгарылды. Анын ичинен Бишкек шаарынан 16 бейтап, Чүй облусунан 18 бейтап, Ош шаарынан 18, Ош облусунан 4 бейтап, Жалал Абад облусунан 4 бейтап, Нарын облусунан 5, Баткен облусунан 2 бейтап айыгып чыгып, кайталанып алынган анализдердин жыйынтыктары терс болду. Бир сутка ичинде коронавирустан дарыланып жаткан бейтаптардын ичинен дагы 13 адам каза болду. Жалпы коронавирустан каза болгондордун саны 112 кишини түздү. Ал эми пневмониядан бир күн ичинде 44 бейтап каза болду. Алардын ичинен 14 адам республика боюнча жана Бишкекте 30 адам. Март айынан бери жалпы каза болгондордун саны 268 адамды түзөт.